Азыр болсо өзүм такыр айтыша элек кыргыздын акындары бар, ошонун арасынан Нурайым Бактыяр кызы деген татынакай кызыбыз бар, Аксынын кызы. Аксыда өзү нурайымдар көппү, бу да кара дегендей. Нурсултан менен Кутман жаң кетти. Нурайым, демимди басып алайын, сен баштай берсең болот. Арыба кыргыз каралды, ак батаң жанга эм болуп, таң арулайт бойдон санамды. Жылдызсыз, көрксүз көк асманда, кыргызсыз дүйнө караңгы. Табиятың бейиштей таң калтырган ааламды. Талааңдан ырдап, кыңылдап таң эчен таланттарың жаралды. Жергемдеги бир талды 7 күн ырдасам дагы, мен жеткизең ырдай аламбы? Шайырларың элимдин шаңга бөлөдү заманды. Залдан эл колдоп келдиңер, залкарлар жолун улаган ушул замандаш акын агамды. Ой, балам. Арыбаң Айкөлдүн эли бүгүн бир ардактап келген, эй, Баянды. Бадалдай болгон бою бар, барандуу айтар ою бар, бул Баян деген акыным. Ой, балам. Ал издеп жүргөн ашыгын, арыба Баян асылым. Ой кечеңдин окуп темасын, дароо эле жеңеме кеттиң, акылым. Аялынын көзүнчө ашыгы деп акындын бакыйган ой кечең өткөргөн ай, ошол бара келдиң, эй, баатырым. Жолдуң акын элеңиз, жол баштаттың аялга. Азыркыдай дайымаң агаң аял затын аярла. Калкым, бүгүн менден маанай жок, буктурма койбойм Баянга. Бирок ачуума катуу тийсеңиз да, калканыңды даярда. Азыртан сизге эскертүүң, абайлаң, агам, абайла. Анткени ааламга бийлик кылсаң да, миң жерден акылдуу ай болуп турсаң да, ай, билсеңиз, амалдын баарын, эй, аялда. Нурайым деген күнүмбү, бул Нурайым деген гүлүмбү? Жеңесин колдоп дароо эле да, жердешчилигиң билинди. Акындын ашыгы деген да концертти койгон күнүмдү. Булук самырдай маргандай да, буубайт эч ким үнүмдү. Жол баштаттың аялга деп, жолборстой мага тигилди. Ырдайсың да баары бир, мурунбу же кийинби? Калканыңды даярда дегениң чектөө чейинби? Калкан жок менде, кылыч бар, капаргаң албайм миңиңди. Өткөндө Жалал Абадтын бир кызы жаман кылыптыр инимди. Тилин тиштеп жулуптур, тишиңердин курчу билинди. Аялдан абайлагын деп Жалал Абадтын бир кызы мага эскертүү берип ийилди. Айтканыңарды кылбасам, ашыктык ырын ырдасам, эмне жуласыңарбың, эй, тилим? Ырас байбичеңиз мен жактан, анда балдыз деген нурайды. Жездекемдин соболунда жеринен дароо улайлы. Жууласыңбы тилим деп журт алдында муңайды. Ой, тилиң менен ишим жок, тартпаймын такыр муңа убайды. Тилиңиздин тагдырын, ой, жездең эжекемден, эй, сурайлы. Жалал Абаддагы темага жалооруйсуз кимисиз? Күнөөлүң эмес сиңдибиз, балким, күнөөлүр чыгар инибиз. Коргонду деп ал кызды коргой алдык кимибиз? Аял заттын атынан сиңдимдин өч алды деп билиңиз. Анан жактап жатсаң инимди, жаман келди жинибиз. Жакшы эле тилин жулуптур, сындырсаң эгер кылычын, өмүрдөн сынып өтмөгөй иниңиз. Нурайым болсо жебетил, а мен болсо кеметил. Кылымдан кылым улаган бул кыргыздын тили төрө тил. Кесилсе калсын кесилип, кесир сүйлөгөн жеметил. Калганы жакшы кесилип, жүрөктүң эзген кенетил. Жеңекемден сурайм деп, сендеги кайгы жеңетил. Өйдө. Мезгилдерден сурайм деп, мендеги кайгың энетил. Ай, баракелде. Акындын тили кетилсе, ыры жалгыз калбайбы? Асылдын тыны кетилсе да, сыйы жалгыз калбайбы? Кылычы сынса баатырдын, кыны жалгыз калбайбы? Чылпагын алам деп жатып, карегин чукуп албайлы. Кылычы сынып калсын деп, ушинтип дагы каргайбы? Кыран кыргыз жигиттер, кылычты кынга байлайлы. Духубузду кармайлы, духубузду тандайлы. Ала Тоо кыргыз жери үчүн каныбыздын арнайлы, жаныбыздын арнайлы. Баатыр кызсың сен деле, балбылдаткан маңдайдың. Кылычсыз жүрсө баатырлар, кыйноо тартып калбайбы, кыйроо тартып калбайбы? Баатыр кыз биздин Нурайым бакытка басып барбайбы, кыйналып жүрбөй дүйнөдө. Кылычты салып жүргөнгө бир кылыч тандап албайбың. Баатырдын айтып кылычын, кындын жаны жайын бир айтты. Айланып келип кайра эле тилдин жайын миң айтты. Айнан кыйналып өмүр сүрбө деп, кылыч сатып алгын деп, кызык кеп башың кылайтты. Ой, кыялдана бербеңиз, мени сизге кыйналды деп ким айтты? Агаң өткөндөрдү бааласак, өткөнгө бир карасак, кыргыз эл кече, кыргыз эл үчүн көк көзгө кыйып берген баласын Курманжандай энемди да кыйналды десең жарашат. Болбосоң үч уулун бирдей жоготуп, жолдошун күтүп, жол карап толгон айдай энемди да сыздады десең жарашат. Ажалдан башын тартпаган, ар намысын сатпаган Жаңыл мырзадай баатырды мен жарданып элге мактанам. Калкым, аялды назик санасак, аялды бийик бааласак, балдарымдын апасы деп барктап койсок жарашат. Кыз сыйлаган өлкө деп кыргызга сырттан суктанып да кыйырдын эли карашат. Анткени эл коргогон эрлерди калкым, энелер гана ой жаратат. Ага, басылбасын демиңиз, бөксөрбөсүн деп тилейм даңгырдан бүткөн кениңиз. Жыл башындан элимди жыргатып концерт берсеңиз, таң алкадың ала тоодой жериңиз. Жыл аяктап калганда жыйылып мына сиз үчүн сыйлап турат элиңиз. Дагы да гүлүк аттай гүлөнүп кургабасын териңиз. Кези кези келгенде кемеңгер ой кыргыз жергемдин ай, жездеке, күн сайын концерт ой бериңиз. Нурайым, кылыч ташып бүттүкпү, эми кылымдын ишине түштүкпү? Кылыч менен билесиң кыргызда кандай иш бүттү. Эми нормальныйраак ырдайла, элдер соткага тартып жатышат. Формальныйраак ырдайла. Кагылайын, карындаш, тилегиңе рахмат. Буюрсаң, эне болосуң жакында, жүрөгүңө рахмат. Концертке келген куттуктап илебиңе той рахмат. Кече бабаларым айткандай, кыргызда кыздын аты улук, кыргызда кыздын чачы улук. Кызыгын көрбөйт дүйнөнүн, кыз сыйлабас макулук. Ушул кызды сыйлап алалың, алакандарды бир сапырып. Анткени силерге көңүл керек эмеспи, көңүрүңө катылган өмүр керек эмеспи, азыр кыштын мезгили керек эмеспи? Кагылайын, карындаш, бул өмүрдө көшөрбө, сенин алмашкым келбейт бөтөнгө. Азыр Гонконг грипп деп жатат, корс корс этип жөтөлбө. Кыргыздын кызын Нурайым, буюрса, гүлдөн оор нерсе көтөрбө. Чоң рахмат, кол чабуулар менен узатып жүрөлү. Рахмат, аман болобой.